Kırmandır örtünün göbü taygandır. Hükümü güçtü kandından ölüm göb aşın saygandır. Jaşoobuz çırak jangandır. Jalp etip öçüp kokustan jabırga göbün salgandır. Turmuşun gejir balbandır. Tüyşükö göbün salgandır. Tireşip göbü jeng albay tütögüp joldo kalgandır. Бирөөгө бирөө зор дүйнө, бирөөгө бирөө кор дүйнө байкушту буттан чалгандыр. Акыйкат издеп таба албай алсыздын жашы тамгандыр. Абасын ичкен суусу бир аалам мейкиндигинден ар адам канат жайгандыр. Араны бөлбөй магымган адамзат үчүн тең орток ай жылдыз шоола жанган нур. Көрүү каткамас болуп көбө телек несинең ой ушул көмүлгөн дүйнөң жалганды. Жашоодо жакшы жаман бар жалгашат талай кадамдар. Жолуучубуз жолдогу жолуга түркүн адамдар. Бирөөгө айтпас сырың бар, бирөөгө жакпас муң бар. Чыныган ашың толгондон эй койчу жыйылып келет чымында. Бала билегин эненин оруч жүрөгү, баарынан кымбат атене бала деп сол үткүлөңү. Балкыткан жылуу кучагы бакыттын куттуу түнөгү. Атаң эне бир тууган жашоонун эң чоң тиреги. Кар борошо чапкындан калкалады сүйөдү. Аларсыз дүйнө караңгын ардактап сыйлай билели. Жакшылар берет шира алга жашоо бул сонун чыгарма. Башка арманын өзүңсүң батасың кызык кумарга. Байлыкка колуң жеткенде бейтааныштар дос болот баркыңды теңеп күнайга. Байгеден келген атыңды баткак сууга сугарба. Бөдөнү кайдан теңелет бүркүттөй ал кыркыраанга. Жапыздын баарын байкайсың жалтанбай чыксаң кыранга. Жаа бою кат жамандан жашыңдан тап бир айла. Ажыдарган айланат эй койчуң асылбай койсоң жыланга. Тегеренип теминген турмуштун жолу тегирмен. Майдаланып чыгасың манапта болсоң керилген. Өйдө төмөн жолу көп өтөбүз талай сеңирден. Адашасың багыттан арт жагы туман көрүнгөн. Кызыктырып дүнүйө кыз чачындай өрүлгөн. Түбү тешик челектей толтурсаң толбой төгүлгөн. Көбөйүп батпайт кегесте көлкүлдөп ташып көбүргөн. Азгырык заман ушундай ой ар кайдан оюң бөлүн. Эси болсоң даң атактын эн жерде жалгыз каларсың. Эмне бар кымбат өмүрдөн. Умуктуу жумуш ой максат орун алсын көңүлдөн. Колуң болсо жумушта кампаң толор ырыска. Өзүнүн оор жүк көтөрүп өз жанын багат кумурска. Токтунда баркың артпай бүгүндө тууса жумуртка. Эскерип күндөң айтканга эмгегин калсын жаштарга. Жаралган жокпуз жашоого жалаң курсак бакканга. Түн бою жорткон кул түлкү туюксуз чөт капканга. Айткыдай кызмат кылып өт айлансын атың дастанга. Сагызган жорогуз кундун издегени тарп болот эй алар учканы менен асманда. Таштуу балбанда таймашка түшпөй чыңалбайт. Баптап жүргөн күлүгүң байгеге чаппай сыналбайт. Эреңишке чыкпаган эреңишке келгенден эки көзү тумандайт. Өзүнөң өзүң ишенбей өкүнүп жүргөн ылаңдайт. Балык кармай албаган суунун баарын ылайлайт. Эрдиги жок адамдар эл алдына чыгалбайт. Ийгилик бакыт тоголук издесең кол коңурулут. Кээде келет кашыңа кээде кетет жоголот. Мөмө бушат жетилет майдалары чоңоет. Узарган сайын кыскарган өмүрдүн өзү табышмак өткөн сайын курулуп. Ар күндүк жашооң мезгилдей ар түркүн түскө боелуп. Адамдар болсо мергендей акча бийлик кубала баскага барып сулунуп. Кача жалга багынып бакыт.
kırın ak kepingen urunu.